Апрель-чи Ош шаарынын негизги борбордук көчөлөрү ремонттон өткөн. Карантинде башталган жолдорду жамап бүтүрүү иштери азырда уланып жатат. А бирок жолдордун сапатына айдоочулар жана шаар тургундары анчалык ыраазы эмес. Айтымдарында жамалган жолдор дөңсө болуп же чуңкурга айланууда. Болду эми кылса өзү вообще эле шыпырып ал эле башынан эле неме кылышат. Эми бөлтөк салтак болуп өлдү да. Баары эле карашат. Ошол жылда оңдойт да эми жарака кеткен жерди кесип алып үстүн баягын чип эме кылат. Бирок баары өңгүл дөңгүл да мындай. Эми скорыйлер кандай жүрөт билбейм да. Общий кылса жакшы болмок мына эми карантинде жолдор жабыла турду. Оп, карантинде бардыгын жакшына жамап койсо болот, бирок ямочный бул сразу орду ордуна эле кылып койсо жакшы болмок эле. Анан кийин азыр эми кусок болуп калып да калып атат да жыртыктарычы, кылынбайчы. Шаардын ички жолдоруна деп быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен 100 миллион сом бөлүнгөн. Анын 35 миллион сому былтыркы карыздарга төлөнсө, калган 65 миллиону шаардагы жол чырактарын алмаштырууга, жолдорду жамоо иштерине жумшалат, дейт калаанын жолдор башкармалыгы. Быйылкы жылга бир эле ушу Жапалактагы Мейрхан деген айылга эме кылып атабыз, андан Лилейлин көчөсүн даярдап атабыз и Абдыкадыр көчөсүнүн тротуары менен эмеси баягы Кулатов кичи шарчасында көрдүңөр да кандай кылып ошондой чоң эме болот, проект аябай жакшы проект болуп атат. Бүгүнкү күндө тегиз асфальттын тегиз алып кетиш кыйын. Же тегиз берсең 1-2 сантиметр чөйүп кетет. Ошондуктан биз 1,5 сантиметр, кээ бир жерлерге 2 сантиметр ашыкча беребиз. Бир аз ал быйыл болсо эмдиги жылы өзүнүн калыбына келет. Себеби асфальт отурат дагы өзүнө келет. Карантин мезгилинде башталган жол оңдоо иштери шаардын негизги Курманжандатка, Ленин жана Масалиев көчөлөрүндө уланып жаткан кезде шаар бийлигинен маалымдашкандай өлкөдөгү абалга байланыштуу жолдорду реконструкциялоо иштерине каражатты үнөмдөп туруу буйругу да чыккан. Бирок бизде быйылкы жыл мына пандемия болуп азыр мына Шайтева жакта Ленин көчөсү бар, жаңы автовокзалга чейин полный ошо жолду жасайбыз деген проекттарыбыз бар. Мына жерде Алиева көчөсү бар. Ошо жер полный чоң проекттарыбыз ичинде ошо проекттарыбыз бар эле. Бирок тилекке каршы азыр Министерство финансовтан кече кат келди. Мына пандемияга байланыштуу көп ондай проекттарды пока акча кичине тар болгон себептүү кичине токтотуп турабыз деген каттар келатат. Ош шаар боюнча 500 километрден ашуун жол болсо, анын 300 километри асфальт жолдорго кирет. Быйылкы жамоо иштерине болсо 8 миллион сом каражат жумшалган. Махбурат Алибаева, Исхак Ашымуулу, Ош Прим жаңылыктары.